Саламатсыздарбы мекендештер, саламатсыздарбы. Аралаш мушташ өнөрүнүн күйөрмандары НТ Спорт каналында ВЕФ 80 Selection 26 турнири жана андагы алгачкы беттешти сиздерге сунуштайбыз. 77 килограмм салмак ченбирдигинде Баястан Абдыбакас уулу жана анын атаандашы Ырыскелди Максатбеков. Азыр мына саналуу көзөмөлдөрдөн кийин таймаш башталат. Мына ушул көз ачып жумганча бүткүл дүйнөлүк кулатуу эр таймаш уюмунун 80-чи турнирине дагы жетип келдик. Албетте жылына көптөгөн беттештерди өткөрүп, акыркы 1-3-4 жылдын ичинде эле мына ушундай 80-чи турнирге чейин келип калышты. Мына азыр болсо беттеш башталат. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев жана кесиптешим Адилет Темирланов. Добрый день, уважаемые любители спорта, любители смешанных единоборств. Мы приветствуем вас в спортивном клубе Strong, где проходит WEF Selection 80, WEF Selection, точнее 80-й номерной турнир, Selection 26, если быть точнее. Турнир очень интересный, очень много перспективных молодых бойцов здесь выступает, и среди них есть очень много опытные бойцы. Соответственно, турнир ожидается довольно-таки интересным, и у нас уже готовится первая пара бойцов. Это Баястан Абдыбакас уулу и Ырыскелди Максатбеков. Напомню, что вот в синих снарядках, в синих перчатках это Баястан Абдыбасак уулу, весовая категория 77 килограмм, а в черных снарядках, в перчатках это Ырыскелди Максатбеков. Ну что ж, первый раунд начался, посмотрим. Не форсируют особо события бойцы, разведка боем, как говорится. Пытаются сейчас нащупать дистанцию, темп. И в скором времени, так, размашистый оверхед, ох, попал, очень точно действует боец в синих перчатках. Баястан Абдыбасак уулу уже неплохо перевел бой в партер, забрал спину, ну, по сути, уже ситуация складывается не в пользу Ырыскелди Максатбекова. Так, видно, что Ырыскелди Максатбеков как-то вот, тяжело входит в бой, как говорится, да, то есть не чувствуется ощущение того, что Максатбеков контролирует ситуацию. Не знает, что он делает, по сути, можно и так выразиться, потому что, ну, вот, смотрите, очень спокойно отдает шею. По сути, сейчас можно, в принципе, и гильотину через руку провести, что и пытается сейчас сделать Баястан Абдыбасак уулу. Или можно же, в принципе, опять же перевернуть, за этот, выйти на фулл маунт и, в принципе, добить. Так, работает по корпусу. Так, Баястан Абдыбакас уулу, ну, спокойно контролирует. Ну, что могу сказать по начальному отрезку первого раунда? Скажу, что вот все-таки Баястан забрал, по сути, пока что первую половину раунда. Выпала капа, если не ошибаюсь, выпала капа у Баястана. Так, неплохая попытка. Отбирает ногу, неплохо. Отлично, прям как Казуши Сакамура, известный боец Прайда в свое время, тоже проходил в одну ногу. Это была его, знаете, такой фирменной фишкой. В основном борцы или бойцы, которые предрасположены к борьбе, они, тот же Хендерсон, тот же Коулман, да, известные ветераны ММА, они проходили, ну, в основном проходят в две ноги. Ну, были и бойцы, которые проходят в одну ногу. Ну, такая маленькая особенность. Так, треугольник. Нужно закрывать треугольник, конечно, здесь. Нет, выскользнул. Так, на добивании сейчас. Неплохо действует Ырыскелди Максатбеков. Вот как все перевернулось у нас, уважаемые телезрители. Так, предупреждение. Бой должен продолжиться уже в центре, то есть нужно сначала, так я был и прав, да, выпала капа у Баястана Абдыбакаса уулу. Так. Дал ушел позиция данными. Да, нужно проходить в гард, да, то есть есть понятие в джиу-джитсу, гард. Что такое гард? Гард думают, многие думают, гард это когда человек, так сказать, занимает позицию full mount, это когда вот прям между ног заходит, то есть находится между ног и добивает. Это не гард, это full mount. Проходить гард это означает, то есть занимать выгодную позицию для проведения атаки. Вот из full mount сейчас пытается
Жалко, что вот в ММА убрали стункики, да, то есть вот эти А. прыжки эффектные. Да, многие считают это очень травмоопасным, согласен, но с другой стороны это очень брутально. А ММА так, все, пытается защититься, отдает спину, ну здесь можно в принципе уже попытаться провести удушение. Это большая ошибка многих бойцов, когда боец паникует. Он всегда поворачивается спиной, это инстинктивное чувство у любого человека, то есть он пытается уйти от ударов, тем самым отдает спину. Вот смотрите, контроль спины и по сути сейчас просовывает руку. Ну все, думаю, если он правильно все сделает, то Баястан по сути попал, ну все уже. Тут можно ставить точку по сути, Баястан попал на удушение, главное нужно дожать. Бирок бутун киргизе албай Да, это, в принципе, знаете, не такая самая сложная ситуация. Все, удушение тут провести уже сложновато. Ошибка уже у Рыскельди. Видно, что вот опыта немножко не хватает, потому что перед тем, как просовывать руку, нужно взять на контроль именно, то есть просунуть ногу, то есть оттянуть его, то есть постараться его вытянуть. И когда человек вытягивается как струна, соответственно, его контролировать намного легче. Ну что ж, знаете, коллега, у меня складывается ощущение, что, ну да, бойцы такие на начальном этапе, то есть только-только делают шаги в мире ММА, соответственно, вот нехватка опыта, оно чувствуется, конечно. Баястан 20 жашта, ал эми Рыскелди 21. Андыктан жаш курагынан алганда деле тажрыйба керек буларга, бирок азырынча мына ушундай селекшндарда таймашып өздөрүнүн тажрыйбасын өстүрсө болот. Ал учурда биринчи раунд соңуна чыгып калды. Биринчи раунд соңуна чыкты. Биз Баястандан баштайлы, бир сыйра маалымат берип өтөлү. Баястан мына ушул алгачкы раунддун алгачкы бөлүгүндө үстөмдүк кылды, ал эми экинчи жарым бөлүгүндө демилген атаандашын алдырып эле мына ушул Баястан Абдыбакас уулу, бул Азиз Мусаевдин шакирти. Буга чейин Веф Аматерс бир жолу таймашкан. Веф Аматерс ушул селекшнга чейинки деңгээлдеги турнир. Селекшнден кийин профайт, ал эми профайттан кийин глобал. Албетте биздин көрмандар жакшы билип калды. Баястандын бою 1,82 сантиметр, 77 килограмм салмак чембирдигинде беттешип атат. Жолборс спорт клубунун өкүлү. Ал эми анын атаандашы Рыскелди Максатбеков, ал Файтер Кейжиден атактуу Кенжебек Чекировдун шакирти, 21 жашта, бою 1,80 сантиметр. Андыктан экөөнүн боюнун узундугунда айырма деле жок. Болгону 2 сантиметр айырма бар. Салмактар албетте бирдей. Ошондой эле греплинг боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону Рыскелди Максатбеков. Бирок ошол греплингти эмнегедир биринчи раунддун экинчи жарым бөлүгүндө ишенимдүү колдоно алган жок. Алгачкы 5 мүнөттүктөн кийин бир аз чарчап жалыга түштү мушкерлер. Жана азырынча эч кимсе атаандаштарын партерге которбостон туруп абалында беттешти өткөрүп атышат. Аралаш мушташ өнөрү албетте ар тараптуу мушкерлердин демек ийгилигине дуушар болот деп айтсак болот. Анткени жөн эле партерде же болбосо туруп абалында мыкты болгондор экөөнүн бирөөсүндө эле дайым ийгилик жаратып бербейт. Сериялуу соккулар азыр Рыскелдин аткаруусунда. Анын бир нечеси өзүнүн максатына жетти. Ал мезгилде эмнегедир Баястандын колу биртөө эле түшүп калды. Анын тиш кабы сынып калганбы же эмне болгон? Тиш кабы ошентип түшүп калды дагы. Чындыгында ошол тумшукталаштырат бир узатылган таамай сокку. Азыр эми дарыгерлердин көмөгүнө аргасыз кылат. Мурдунан гана баштады. Ушул сериялуу соккулардын бирөөсү ушул бет талаштыра таамай тийип калган эле. Биринчи раундда экөө тең жыйнактуу болсо, ал эми экинчи раундда бир аз абал өзгөрө түшкөн. Демек дарыгер уруксат берген жок беттешти улантканга. Демек техникалык нокаут мына экинчи раунддун 1 минута 18 секундасында жеңүүчү аныкталды. Расмий чечимди угуп коелу. Рыскелди Максатбеков ошентип жеңишке ээ болду. Кайрат Мусаевдин алпаруучунун үнү чындыгында жакшы угулбайт экен, андыктан өзүбүз эле сүйлөп туралы.
Рыскелді Мақсатбековты жеңіс менен құттықтаймыз. Мирлан Мырзабек уулу 66 кг салмак ченбирдегиндеги мушкер. Айбек Жыргалбек уулу, анын атандашы Айбек болсо бул кызыл чолок шым менен, ал эми кара мээлей менен чыккан бул Мирлан Мырзабек уулу. Ушул эки мушкер стердаунда бетин бет келген учурда жанагы бир кумурду болгондо ошондо өзгөчө көрмандардын эсинде калды эле. Азыр эми бул эки мушкерди беттештен байкайбыз. Жана чүдегенде эле чабылды. Мирлан Мырзабек уулу баштаган, ал биринчи номер менен иштегиси келди, бирок ошол замат Айбек Жыргалбек уулу ишендүү позицияны кармады. Түз сокулар менен кирип барганга, тагыраагы түз сокку эмес, түз качырып кирип барганга аракет кылып атат. Жана мына баш сөөктү көздөй сокку узатып туруп, анын тамай тиер тийбесине маани бербестен, андан кийин азыр болсо колун тартып кетиши ыктымал. Жана колдон өтө жакшы кармады. Буттары деле негизинен туура, буттарды деле туура кармап атат. Бир аз гана ага мүмкүнчүлүк жетпей жаткан учуру калыс, албетте тажрыйбалуу калыс биздин, андыктан абалды толугу менен көзөмөлгө алып турат. Колун тартып кеткенге жетише алат болду экен, башын бурушу керек болот. Бирок азамат мына ушул жерде азыр Мирлан Мырзабек уулу өтө оор абалдан чыгып кетти. Эгерде Айбек ушул жерде ыкманы тазараак аткара турган болсо, туурараак аткара турган болсо, беттешти бүтүрүп койгонго мүмкүнчүлүк бар эле. Жыйынтыгында мына Мирлан Мырзабек уулу азыр жакшы позицияны ээлеп кеткен, бирок ошол кайрадан эле колун карматып койду. Кайсы колун тартып атат? Сол колунбу? Жок, бул ирет дагы ыкма ишке ашпайт го дейм. Дал ошондой мына экинчи ирет ушул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып алды. Айбек Жыргалбек уулу азыр мына атандашы жерде жаткан учурда ушул жерден кирип барганга аракет кылбай, азырынча мына бутталаштыра, жоон санды көздөй соккуларды узатып атат. Кандай шамдагай, көз ачып канча ордунан туруп кетти. Мына кыргыз мушкерлеринин деңгээли канчалык көтөрүлгөнүн ушундан байкаса болот. Бул демек иштелип чыккан ыкмалар. Бир соккуну узатып туруп, бутун кайра жерге койгончо мына ошол жерде кандайдыр бир доли секунда убакыт бар. Дал ошол убакытты пайдаланып кетти дагы Мирлан Мырзабек уулу ордунан туруп кеткенге жетишти. Азыр болсо мына моюндан муунтуп кайроо ыкмасын ишке ашырып атат. Алимарданды Абдыкаровду дал ушундай ыкма менен Канат Келдибеков мисалы үчүн утуп кетти эле. Бирок бул ирет бул ыкманы эми жакшы ишенимдүү азырынча ишке ашыра элек экен. Мына туюк коргонуп өтүп калды. Жана мөндүрдөй жааган соккулар менен ошентип Айбек Жыргалбек уулу жеңишке ээ болду. Айбекти ошол айгышкан күрөштө жеңишке жетиши менен куттуктайбыз. Забит деген кайманаттын ээси Айбек Жыргалбек уулу ошентип Мирлан Мырзабек уулун биринчи раундда утуп алды. Беттеш бүттү, андыктан бири-бирин ошентип сый урмат менен бири-бирине мамиле кылса болот. Весовая категория 66 кг, рост 168 сантиметров, возраст 23 года, мастер спорта по кикбоксингу, демократный чемпион по кикбоксингу. Сегодня состоится его профессиональный дебют. Представляет команду «Класс», тренируется под руководством Насипова Алына. Встречаем более аплодисментами. Мухаммед Эралиев азыр на кара кийимчен, ал эми анын атаандашы назарыңыздарда
Адлет Бекбосынов. Возраст 20 лет. Призер чемпионата Азии. Профессиональный рекорд. Одна победа, 0 поражений. Представляет команду Танай-Бри. Тренируется полубоксом. Встречаем крупными овациями. Адлет Бекбосынов ошентип ал кара мейличен чаарала чолокшу менен ортого чыкты. Экөөнүн бойлорунда айырма бар. 66 килограммдагы мушкерлер, 1.68 бул Мухаммед Иралиевдин боюнун узундугу. Ал эми Адлет Бекбосынов болсо анын бою 1.75. Демек 7 сантиметрге узун. Ал көз көрүнөт. Визуалдык жактан караганда деле байкалып турат. Мына биринчи раунд башталды. Мухаммед Иралиев Ош шаарынан келген, Ош облусунан келген. Жана үчү дегенде эле экөө мына бири-бирин качырып кирип барды эле. Жана Адлет Бекбосынов түз соккулары менен ошентип азыр көзгө тийди го дейм. Айрыкча ушул көздүн жана ылдыйкы жагына тийген сыяктуу. Бирок кикбоксинг боюнча Мухаммед Иралиев көп жолку чемпион, спорттун чебери кикбоксинг боюнча. Бирок эмнегедир ушул туруу абалында атаандашына жеңишти алдырып ийди. Мына аралаш мушташ өнөрүнүн ар тараптуулугу ушунда. Сен өзүң ишенген спорттун түрүндөгү ыкмалардан дагы атаандашыңа жеңишти алдырып ийишиң ыктымал. Мына ушунда көрүнүш азыр орун алды. Бир жагынан албетте туруу абалында Адлет Бекбосыновдун колдору узун. Эмне болуп кетти? Беттеш уланабы? Таң калыштуу. Демек, беттеш мындан ары уланат. Негизинен эреже боюнча эгерде мушкер ошентип артка кете турган болсо, мушкер калыс атаандашты андан ары соккузатканга мүмкүнчүлүк бербей тосуп жаткан болсо, анда беттеш токтотушу керек беле. Мейли. Бул жагы эми чыныгы мырзалар кандай болсун, кимиси утат, ошол жеңишке чыныгы беттештин өзүндө ээ болсун. Мушкерлерди тааныштырып өтө турган болсок, дал ушул Мухаммед Иралиев кикбоксинг боюнча спорттун чебери экенин айтып атканбыз. Жана ал мезгилде көз ачып жумганча мына экинчи ирет өзүнүн артыкчылыгын көрсөттү. Бири-бири менен мына жылуу, демек бири-бирине жылуу мамиле кылып атат. Азамат Адлет Бекбосынов Тагай би спорт клубунун өкүлү, Амангелди Тагаевдин шакирти. Азия чемпионатында байгелүү орунга ээ болгон 20 жаштагы Адлет Бекбосынов. Ошентип Адлет Бекбосынов жеңишке ээ болду. Аны куттуктайбыз. Ал эми эмне дейбиз? Мухаммед Иралиевке кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Кайрат Мусаевдин сөзү чындыгында такыдаана улбай жатат. Андыктан өзүбүз айтып туралы, мына Мухаммед Иралиев жана Адлет Бекбосынов. Дал ушул эки мушкер азыр бири-бирине каршы таймашты өткөрөт. Мухаммед жаңы гана беттешти өткөрдү. Азыр болсо Дөөлөтбек Нурматов менен Усманжон Базаров. Усманжон Базаров болсо, бул Усманжон Базаров ошол бүгүнкү демек турнирдеги 4-чү мушкер, өзбекстандык 66 килограмм салмагында Өзбекстандын ММА боюнча чемпиону. Буга чейин 3 ирет беттешке чыгып, 2 таймашта жеңүүчү аталган, бир жолу жеңил узасын тарткан Мангуст спорт клубунан Мансур Тугузбаевдин шакирти. 20 жаштагы жаш өсүп келе жаткан өзбекстандык мушкер. Ал эми анын атаандашы мына ары жактагысы биздин мекендешибиз. Чолок шымында ак
демек тилкелери бар. Бул Россиянын греплинг боюнча чемпиону, 2016 жылы чемпион болгон, ошондой эле Россиянын кармаш урушу боюнча жеңүүчүсү аталган Айкөл Манас спорт клубунун өкүлү Адыл Мырзалиевдин шакирти Дөөлөтбек Нурматов. Беттеш башталды. Бою 1,75 метр. Дөөлөтбектин бою өзү 26 жашта. Өзбекстандык мушкер албетте бир топ жаштык кылат. Эми Дөөлөтбек Нурматов үчүн ошентсе дагы салмагы бирдей, андыктан беттеш мына ушул жерде уланат. Азыр атандашын жерге жаткырып үстүнө минип алгандан кийин бет талаштыра сериялуу соккуларды узатам деди эле. Ал жыйынтыгында иш жүзүнө азырынча толук ашкан жок, ошентсе дагы үстүмдүгүн ал көрсөтүп атат. Позициясын бир сыйра ишенимдүү бир абалга келтирип алгандан кийин азыр кайрадан чабуулдар башталышы ыктымал. Кимдир бирөөнүн азыр тиш кабып жерге түшүп калды. Мына сол колу бош, андыктан дал ушул сол колу менен сериялуу соккуларды узатып атат. Соккулар кубаттуу эмес, бирок ошентсе дагы анын саны өтө көп. Канчалык көп узаса, ошончолук өзүнүн пайдасын берет. Мына азыр болсо эми оң колу менен чабуулга чыгууда. Өзбекстандык мушкердин башы темирден экен. Мына канча соккуну өткөрүп алганына карабастан, кабагым кашымды өстен коргонуусун улантып атат. Негизинен жакшы позицияны ээлеп алды. Сокку узаткандан кийин азырынча албетте колду кайруу же башка ыкманы аткарганга позиция толук жол бербейт. Ошондуктан бул жерде эң жакшы максат эле ушул бет талаштыра соккуларды узатуу. Өзүнүн ишенимдүү позициясына өзү отурган жерге мына толугу менен таканчыктап тирөөч менен тура албай койду. Ошонун жыйынтыгында азыр болсо кайрадан беттеш туруу абалында уланат. Да, Нурматов, Дөөлөтбек и Усманжан Базаров. Усманжан Базаров, да. Два бойца, которые продолжают бой. Боец из Узбекистана Усманжан Базаров и из Кыргызстана Нурматов Дөөлөтбек. Так, попытка прохода в ноги пока что не увенчалась успехом. Так, взял в гильотину узбекский, точнее кыргызский боец Нурматов Дөөлөтбек и выиграл этот поединок. Ну что могу сказать, типично. Но передержал, конечно, кажется, на мой взгляд. Он, в принципе, быстро начал стучать. Соответственно, нужно было как-то быстрее отпустить, а не дожимать, потому что можно и травму нанести шейного позвонка. Сезбей калдык шейтаны. Возможно, или в эмоциях, как говорится. Но это вообще среди бойцов не особо приветствуется. Бывают спортсмены, которые умышленно передерживают, чтобы нанести травму. Это, конечно, нельзя делать. Но я не уверен, что это Нурматов Дөөлөтбек в данном случае сделал намеренно. Ну, скорее всего, не заметил. Очень эмоциональный боец. Очень красиво, эффектно победил удушением, гильотиной. И вот по-джентльменски поступил со своим оппонентом. Итак, мы ждем начала следующего поединка. Следующий поединок: Кенжебек Улу Өмүрбек и Каныбек Улу Өмүрбек, да, извиняюсь. И Абдубалиев Асылбек. Очень сложный почерк у определенных людей, сложно разобрать, честно говоря. Так. Анткени кагазга жазып алып. Да, да, приходится нам вручную писать, потому что, ну, электронного и печатного варианта, к сожалению, организатор турнира нам не предоставили. И это наш самый лучший выход из ситуации, который мы могли придумать. Итак, 57 килограммов весовая категория. В черно-красных шортах в синем углу. Это вот боец, которого мы сейчас видим,
Ханбекулу Умирбек и против него вот Абдубалиев Асылбек. Вот, Бексута. Итак. Ну что, ждем начала поединка. Хочется рассказать о бойцах. Ну, Джакупов, то есть Асылбек Абдубалиев, у него один профессиональный рекорд, то есть это одна победа, 0 поражений, 0 ничьих. Тренер Джакупов Усман, боевого псевдонима как такого нету, представляет клуб Джашмун, представляет Джаллабад, рост 170 сантиметров, вес, соответственно, 57 килограмм, возраст 20, мастер спорта, не написано по какому виду спорта, просто мастер спорта. Да, у нас тоже есть такие спортсмены, просто мастер спорта. Неважно какого спорта, но вот мастер. Так, ну размажистый. Видно его прям из Иссыкуля, я бы сказал, даже из Джаллабада. Прям вот какой этот удар летит, честно говоря. Так, не совсем правильное решение провести тейкдаун. И, конечно, оказывается, соответственно, внизу. Ну что ж, нужно занимать full маунт или back маунт, контролировать и там уже разбивать соперника, по сути. Я это сейчас говорю, советую Ханбекулу Умирбеку, который, кстати, представляет Чуйскую область, рост 175 сантиметров, на 5 сантиметров выше своего оппонента, чемпион Кыргызстана по ММА, мастер спорта по рукопашному бою, мастер спорта по кулату Эртаймаш, очень многоопытный, соответственно, вот, как мы видим, сейчас он и доминирует. Так, отдал спину, очень, как бы, знаете, предсказуемые решения принимает молодой спортсмен, но в защиту, ради справедливости, я отмечу, что Абдубалиев Асылбек, он, ну, молодой боец, у него опыта немножко не хватает, это его первые шаги. Ну, возраст один и тот же, но вот именно по опыту именно в смешанных единоборствах, конечно, здесь больше предпочтительно выглядит Нурбек, который сверху. Опыт в любом виде всегда решает. Так, как-то непредсказуемо сейчас ведет себя Асылбек. Вот опасность таких бойцов, коллега, заключается в их непредсказуемости. То есть, если человек давно занимается единоборством, соответственно, он будет принимать соответствующие, ну, такие обычные, стандартные, ну, такие привычные методы защиты, атаки. А когда ты, например, скажем, в октагоне оказался с человеком, который не занимался единоборством, предугадать его движение, предугадать его защитную реакцию очень сложно. Почему? Потому что, ну, среднестатистический человек, честно говоря, он не будет защищаться по правилам единоборств, скажем, да? Комбинацияларды жанагы туура жасабайт. Да, соответственно, удары, технику ударов. Денесинин кыймыл аракеттери, мисалы үчүн профессионалдардыкы билинип турат. Да, кандай кыймылдап баштаганда, демек сокку кайсыл жактан келерин билесиң. Чындыгында сен айтканың өтө чындыкка жакын, туура деп айтса да болот. Рычаг локтя. И я всегда замечаю, человек, который как бы мало занимается единоборством, то есть неопытный боец, он всегда постоянно ошибается. Редко бывает, чтобы малоопытный боец выиграл. Он как выигрывает? Он выигрывает именно лаки-панчем, то есть случайный удар, который может попасть по сопернику. В большинстве случаев так и происходит. То есть, если малоопытный боец выиграет, то это в основном случайно. Выиграть профессионала, имея за плечами очень малый опыт выступления, ну, почти невозможно. Возможно, но очень сложно. Очень-очень сложно. Так, работает вот эта тычковая ударная техника, лежа, да, то есть когда ты пинаешь по коленям соперника, со стороны выглядит, ну, безобидно, а на самом деле это очень больно, потому что при сгибании, когда идет давление на коленную чашечку, это называется микротравма колена, то есть
связки, крестообразные связки, сухожилия, коленная чашечка, она страдает. Это очень чревато большими травмами в будущем. Так, добивание, очень брутальное добивание, защищаться нужно. Асылбек, защищаться нужно. Ну, конечно, тут уже нервы арбитра не выдержали и решил остановить. Правильно делать, потому что, ну, слишком много начал принимать Нурбек. Жарат алгандан башка. Да, он может только травмироваться. Нужно, главное, это опыт. То есть он то есть он выступил, соответственно, почувствовал ринг, октагон. Нужно, главное, чувствовать октагон. То есть любой боец или человек, который, ну, занимается, скажем, год, 1,5-3 года, но ни разу не выступавший в рамках турнира, не выходивший в ринг или в октагон, он будет себя чувствовать неуютно. Соответственно, даже если он будет иметь определенный высокий багаж знаний в единоборстве, он не может применить, потому что атмосфера в ринге, вообще ощущения совсем другие. Поэтому часто тренеры выпускают своих подопечных, даже если он мало подготовлен, просто почувствовать ринг. Это очень важно. Следующий у нас поединок, это у нас итак, у нас следующий поединок, весовая категория. Весовая категория 61 килограмм. У нас представитель из Нарынской области Турсунбек Майрамбек Улу и его противник Бексултан Куатбек Улу. Если говорить о них, то в бело-черных шортах вот слева это у нас Турсунбек Майрамбек Улу. В черных однотонных шортах это у нас Бексултан Куатбек Улу. Очень популярная весовая категория, размашистые удары. Ну, честно говоря, я не сторонник вот таких размашистых ударов. Почему? Потому что они... Ох, какой прямой джеб-то, а! Прям по цели. Но не растерялся, спасается он в партере, пытается перевести в бой в партер, отдышаться, как говорится, восстановиться, но пока что не удается. Продолжу свою мысль после этого эпизода. Так. Нужно либо разрывать дистанцию, либо нужно проводить тейкдаун. Другого варианта нету. Задержались они в такой ситуации. Да, нужно работать коленями. Коленями из клинча. То есть, вот теперь мы видим хоккейный клинч, да, как назвать? Ох, отличный тейкдаун. Бросковая техника из самбо, дзюдо прям к нам прибыла. Уважаемые телезрители, заказывали дзюдо и самбо. Вот вам дзюдо, самбо. Зацеп снаружи и бросок через бедро. Классика. Турсунбек соққы ұзатып алғаннан кейін қайра өзіне келіп. Восстановился очень неплохо там, в принципе. Вот этот джеб, длинный джеб прямой, ну, действительно очень был таким, знаете, неожиданным. Не то что боец, я сам не успел среагировать на этот удар. Так. Қарағанға жетішпей алды. Да, не успел даже разглядеть хорошенько. Так, занимает он выгодную позицию. Правильно, нужно отдирать ногу, нужно входить. Решил все-таки не залезать в партер к сопернику. Так. Неплохо. Лоу-кик. Так. Входит в дистанцию. Два размаха. Ох, отличный джеб. Отличная двойка. Ну, видно, что вот руки очень хорошо поставлены именно у бойца Бексултан Куатбек Улу. Точнее, Турсунбек Майрамбек Улу. Бұға чейін Бексултан соққы ұзаттылар. Очень хорошо поставлены руки. То есть вот эти двойки, комбинации, прямые, они проходят, прямые удары проходят. Прямые всегда проходили. Вообще джеб. Роль джеба какая? Вообще, если говорить о боксе, да, то есть о боксе, ну, как классический вид единоборств, который, ну, именно заточено под бой руками, джеб, он всегда несет характер разведки. Джеб, он не всегда тяжелый, не всегда нокаутирующий, но он всегда отвлекающий и, знаете, такой легкий, быстрый, хлесткий удар, который сложно поймать. Возьмем любой боксерский поединок, и в мировой практике джебы всегда часто проходят, нежели боковые удары.
өтө кыска убакытта максатына Да. жетет да. Очень короткий вообще по исполнению удара, и, соответственно, его ловить очень сложно. Но, с другой стороны, есть и плюсы этого удара. Например, если ты работаешь с джебами в основном, то есть в разведке, и если хорошо попадешь, своевременно, быстро, хлестко, можно, в принципе, и нокаутировать. Ну, как минимум, каршы эпкинден кармасаң. да, эгерде. если навстречу поймаешь. Можно и как бы сделать нокдаун, который мы сейчас, в принципе, и видели. То есть, так что не стоит недооценивать джеб. Да, боковые удары, они эффектны, они сильные, они нокаутирующие, но джеб тоже играет огромную роль. Итак, продолжаем наблюдать. Ну, корявенький, честно говоря, удар с разворота в корпус, но его было видно, я думаю, даже из Таджикистана. Эмнеге Тажикстан Ну, как бы, типа, далековато сейчас от Бишкека. образды турда айткан. Да, я это как бы привел метафору. Ну ладно, скажу, из Южного полюса. Его было видно из Южного полюса. Вы представляете, да? Так, отлично, на отходе-то. Короткий боковой. Но вот не хватило немножко силы. Ох, отлично попал, прошел. Пытается пройти партер. Так, ну попал тут уже в гильотину. Нужно уже зажимать. Дальше, зажимать. Не люблю вот оказываться в такой ситуации, когда вот тебя берут за шею и пытаются контролировать. Это очень сложно, потому что с одной стороны тебе плохо дышать, с другой стороны, если тебя еще тянут, то есть прижимают руками, то есть между ног, да, то есть, во-первых, они давят на почки, то есть на живот, на почки, на даже можно захватить немножко, я бы сказал, ребра. И это очень больно. Вот со стороны зрителям это незаметно, а когда ты этот контроль чувствуешь на себе, это очень больно, болезненно, ну и дискомфорт такой вызывает. И плюс тебя в это время еще душат. Соответственно, очень такое сильное давление происходит. Мы сейчас вот на данном примере сейчас разберем этот момент. Вот боец просовывает ноги, сейчас он будет брать в замок, вот пытается сейчас замок захлопнуть. Ну почти. А, ну все. Взял замок, вытягивается, одновременно растягивая спортсмена от противника, плюс душа его, то есть пытается душить, соответственно. Теперь в такой ситуации ему нужно либо вперед, либо в бок уходить. Это очень сложно. Остановил рефери, да, вот слишком как-то вот вяленько у нас произошло попытка удушения. И раунд закончился. Колун кошуп мунтуп баштаган болчу. Да. Бирок ыкма таза аткарылса, баары бир бул өзүнүн максатына жетиш керек. Бул Турсунбек Майрамбек уулу Нарын облусунан боец спорт клубунун өкүлү Рустам Өмүрбековдун кол астында машыгат. Таң калыштуусу каймана аты Эмил Токтогонов. Демек ошонун стилинде беттеши. Же эки машыктыруучу деп туруп бирөөсүн Эмил Токтогонов деп жазганбы, бирок каймана аты деген жерде лакап аты. Ошол Эмил Токтогонов деп жазылып жүрөт. Мен оюмча Эмил Токтогонов менен Рустам Өмүрбеков экөөсүнүн шакирти деп айтсак, мен оюмча туура болот болуш керек. Ошондой эле мына боец клубунан болсо, ал эми Турсунбек Бексултан, ал өзгөчө спорт клубтун өкүлү, ал Black Puncher мына Жалал Абад облусунда, демек дал ушундай Кара Панчер деген демек клуб бар дагы, дал ошол клубта машыгып келген мушкер азыркы учурда бирок Кенжебек Чекировдун кол астында машыгып жүрөт экен. Демек Кенжебек Чекировдун мектебинен өтсө, албетте Партнер на уровне, Ооба. по идее, должен быть. Если ты тренируешься у Кенжебека Чекирова, ты, значит, как Грейси, да, можно сказать, являешься представителем хорошего джиу-джитсу и грэпплинга. Так, пытается болевой на ногу сделать боец в черных шортах. Это у нас Бексултан Хватпекулу. Не то чтобы на ногу, а именно на ахиллесовую пяту. Называется болевой на ахиллесовую пяту, когда именно вот стопу тебе заламывают. Такую боль не потерпишь, честно говоря. Я вот сколько видел, примеры болевого данного, и всегда бойцы в 99% сдавались. Даже в 100%. Потому что если ты будешь продолжать упрямиться, тебе могут сломать ногу. Так.
Пытается здесь доминировать Турсунбек Майрамбек Улу, и у него пока что получается. Так, неплохо оттянул и так всадил-то удар сверху. Так, прошел в ноги, проморгал. Проморгал Майрамбек Турсунбек Улу. Боковой контроль пытается взять. Нужно оттянуть ногу. Турсунбек. Нужно оттянуть ногу. Очень грамотно, кстати, защищается Бексултан Кулатбек Улу. Сразу чувствуется образцовая подготовка именно в партере. Так, кажется, его перехвалил. Зря он ноги убрал-то. Сейчас он хочет, по сути, сделать распятие и добить. Бир колун буту менен Да, кысты. все, тут уже, я думаю, в принципе, рефери должен остановить. Да, так есть, правильно. Турсунбек өзү деле суранды азыр. Да, в принципе, зачем удары лишние получать? Азамат. Ну, здесь ошибка самого бойца Бексултана Кулатбек Улу. Ну, он дал выйти на боковой контроль, потом на распятие, соответственно. Нужно было колени согнуть под собой и пытаться оттолкнуть, то есть защищаться. Вначале он и так и делал, а потом же убрал ногу, соответственно, отдал боковой контроль, и, в принципе, произошло то, что должно было случиться. Ну что ж, довольно-таки яркая победа, я бы сказал, и интересный поединок. Честно говоря, я получил некое удовольствие от просмотра этого поединка. Почему? Потому что, ну, совсем неплохие навыки в партере, ведения боя вообще. Сапаттуу беттеш Да, болду. хотя и селекшн, да, то есть. Мына Турсунбек ошентип Майрамбек уулу жеңишке болду. Жеңиш менен куттуктайбыз. Сапаттуу жеңиш. Башында сокку өткөрүп алды эле түз соккуну. Бирок ага карабастан аягында жеңип кетти.